То есть тогда вы, получается, не выполняете свои задачи? Ал адам болса адам болгондур. Бирок ал үч бийликтин бир бутагы болгон аткаруу бийлигин ченгелдеп ошол жерде олтурат. Премьер-министр деген бул абдан чоң кызмат. Болгондо дагы кечирип коюсуңар мен кичине эмоционалдуу сүйлөп атам. Болгондо дагы эл өкүлдөр жыйынында бул деген жогорку кеңештин залы, жыйын залы бул элдик элдин ганасы гана маселеси айта турган. Жерде мына ушундай сөгүнгөнү мен ойлойм, бул вообще бир да акылга сыйбаган. Мыйзам ченемде дагы ошондой эле мамлекеттик чиновниктердин этика деген өзүнүн мыйзамы бар, ошого дагы туура келбеген. Мына ушундай нерседе эгерде чарчаса, чалыкса, көп маселелерди жазып алып, мындай кагазы жок, отчет бере албаса, тегиле кыйналып кетсе, кимиси болбосун кетсин иштен. Мамлекет менен элдин тагдыры оюнчук эмес силерге. Анда жумушту бошотуп берип, иштейм деген сөгүнбөй, эненин атына акарат келтирбей иштейм деген киши келип иштесин. Мен дагы бир нерсени айтып коеюн. Мен мисалы үчүн сизди жолдо кетип атып, капысынан түртүп алдым, жөөлөп кеттим. Бул капысынан мен сизден ошол эле замат кечирим сурап атам. Кечирип коюңуз, мен байкабай сизди түртүп алдым деп. Сиз ачууңуз келип тургансыз да. Сиз сразу жайыласыз. Жок, эчтек эмес. Себеби мен капысынан сизди түртүп алганымы моюнга алып, мен сизден кечирим сурап атам. Сиз менин кечирим кабыл алдыңыз дагы. Биринчиден менин абийирим өз ордуна келди. Экинчиден бул сизге тарбия болуп калды, таалим. Сиз түшүндүңүз, мен да бирөөнү түртүп алсам, мен кечирим сурашым керек деп. Премьер-министрге, президенттерге, депутаттарга карап туруп эл түзөлөт. Бул деген үлгү бере турган киши, инсан, адам, тиги пресс-секретарь айткандай. Мына ошол адам премьер-министр. Ошол жерде капысынан ушуну айтып алдыбы? Анда капысынан эле айтыш керек эле, ошол жерде жооп бериш керек эле. Кечирип коесуңар, эл журт онлайн режимде кетип атат. Урматтуу энелер, мен капысынан айтып алдым. Депутаттар деп ошол жерде бир депутат сын пикир айтып койгон жок. А билесиңерби, бул экинчи жолу ошол жерде ушундай эненин аты менен сөгүнгөн прецедент болуп калды. 6 март эле бизди бүт тиги коллегалар, эркек депутаттар бизди куттуктады, аял депутаттар да подарогун берди, түшкөдөрү түштөн кийин саат 3:00 добуш бергени кирип калганда Өмүрбек Текебаев кирип келип залда ушу энени кошуп туруп жаман сөздү айтып туруп ата журттун компьютерлерин жапкыла деп кыйкырган. Ютубта жүрбөйбү? Мен ага жанына барып алып, сен кимдин энесине сөгүп атасың депчи. Чык бияка депчи. Ал айтып атат, сен мени азыр жулмалап коесуң. Мен жулмалабайм сени, мен сени менен эркекче сүйлөшөм. Чык бери деген видеону азырга дейин көрүп атышпайбы? Кээ бирлери түшүнбөй атат, эмне үчүн Жылдыз Жолдошов ошол Өмүрбек Текебаевко барып туруп ушундай сөздөрдү айтты деп. Себеби ал эненин атын кошуп туруп жаман сөздөр менен сөккөн эле. Ошондо мен аябай катуу сөздөрдү айттым Өмүрбек Текебаевко. Бирок ал кечирим сураган жок. Энелердин назарынан калбаш керек. Кийин көрдүңөр тагдыры кандай болуп өзгөрдү. Адамдын, элдин назарынан, энелердин назарынан калган нерсе жакшылык алып келбейт. Азыр эгерде ушул кечирим сурабайт, бул жөнөкөй эле нерсе десе, анда ошол Чыңгыз деген пресс катчысы абдан чоң жаңылышат. Бизге, кыргызстандыктарга, энелерге Абылгазиев, Мухаметкалы Дүйшүкеевич, Кыргыз Республика премьеринин азыр кереги жок. Себеби ал кечикти. Кечирим ошол мезгилде же ашып барса бир күндүн ичинде айтылыш керек. Айтпадыбы? Эми бул анын айбиринде калат. Балким азыр Абылгазиев мени жаман көрүп аткандыр. Жек көрүп аткандыр. Балким отуруп алып энеңди деп дагы сөгүп аткандыр мени.
бул анын абийиринде болсун, бирок ушул нерсеге өкүнүп калат. Эгерде азыранын кечирими бизге эмес, бул кечирим өзүнө керек болчу Абылгазиевтин. Себеби ал өзүнүн абийирин өз ордуна коюп алат болчу. Мисал үчүн бул тарыхта калып калат. Баягы энеңди деп сөгүнгөн премьер-министр беле деген. А тарых бул өтө мындай курч нерсе да. А ошол керек беле премьер-министрге? Кереги жок болчу. Азыр мисал үчүн кечирим сурайбы, сурабайбы бизге баары бир. Биз себеби ар бир адам өзүнүн аң сезиминин деңгээлине жараша жашайт. Бирок орустарда жакшы бир сөз бар, макал бар. Самый высший суд – это совесть. Эң жогорку сот – адамдын абийири. Абийириңдин алдында таза болсоң, эч кандай маселе жок. Ал эми премьер-министрди ушул маселе боюнча өзүнүн абийири көпкө дер эмес өмүр бою кыйнай турганын мен билем. Ошон үчүн мына пресс-катчыга жооп берип коеюн, азыр мага суроо берген тиги телекөрүүчүгө да жооп берип коеюн. Бизге, энелерге, деги эле кыргызстандыктарга Абылгазиевдин кечирими уже кереги жок. Ошол өзүнүн абийиринин алдында жооп бере берсин. Бирок мен силерден суранып коем, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу эркектер, жаштар, ийненин атын кошуп эч качан эч жерде сөгүнбөгүлө. Эне үчүн бул өтө катуу тиет. Биз силерге не только жашоо берип ошону менен тим болбостон, биз силерди ала тоо аска зоодой бизге момундай айтканда опора болот, кыргыз элине опора болот деп эр жигиттерди айрыкча эркек бала төрөлгөндө биз өзгөчө кубанабыз. Себеби ошол эркек бала элине, мамлекетине кызмат кылат деп. Жерди сактайт. Кылымдардан бери кыргыз эли сактап келген. Элин сактайт деп. Мына ушундай сүйүнөбүз. Биз энесин колдонуп сөгүнсүн деп сүйүнбөйбүз. Мына ушуну билип койгула. Азыр мына Facebook'та бардыгы дең ошону жазып урайын деп уже сүйлөй баштап атат. Себеби жетекчилердин сөзү туура болсо, абдан туура сөздөр айтылса бул бал, кадимкидей эле асал эл үчүн. Туура эмес айтылса бул уу сыяктуу. Коомчулукту бузат ошолордун сөздөрү. Алардын сөздөрү октой чыгат. Сөз өзү эле октой чыгат. Ошон үчүн пресс катчыга айтып коеюн. Айтып кой Чыңгыз пресс катчысы Абылгазиевке. Бизге анын кыргызстандыктарга, ийнелерге анын Абылгазиевдин кечирим сурашынын бизге кереги жок.